8 метрге чейин кирген да. Балдардын айнектен алып, терезеден алып чыгып кетти. Кыргызстанды май айы табит кырсыктары менен сынап жатат. 25-майда Талдык жана Тоң Мурун ашууларында кар жаады. Каракол Эңилчек жолунда кар көчкү түштү. Бул арада 24-майда Манас шаарында катуу сел жүрдү, үйлөрдү, социалдык объектилерди суу каптады. Ош облусунун Кара Суу району да селдин кесепетин тартып жатат. Ондогон турак жайларга суу кирди, жараксыз болуп калгандары да бар. 1 метрге чейин кирген да. Ушинтип бар жогубузду басып калып, даже эшик жабык маалда кирген суу ушул да. А эшик ачык болгондо эмне болот эле, билбейм. Балдардын айнектен алып, терезеден алып чыгып кетти. Тамак ашыбыз баардыгы суу басып калган, идиш аяктарыбыз баары жараксыз, басарга жер жок, бул лай чайкап жатып калды. Сел 50гө чукул койду агызып кетти. Эки аймакта тең өзгөчө кырдаал режими киргизилди. Жабыр тарткан аймактарда тазалоо жана калыбына келтирүү иштери улантылууда. Май айы жаан чачындуу болуп, өлкөнүн дээрлик баардык аймактарында сел жүрүп жатат.